Assalamu alaikum hurmatli el qavar YouTube kanalının görüşçüleri kutmandu kuningizler menen kanday sizler amansızlar be. Bugün biz sizlerge el qavardın bul çıkarışında mol çek çeygen bet mandayında turgan Suzuki Ignis atalışındagı ülgüsündögü desem dagı tura bulut. Uşul unağını satka koydu. Sizlerge tartıp körsötmökçümün. Çıkarılgan jılı 2003. Kıymıldatkıç küçünün kölömü 1.3. Yaposhka. Mekanika karapkası, motoru zınk, may jebeyt. Kıskası bul unanı bilgen dagı, bilbegen dagı, mingen dagı, mingen dagı armanda. Kıskası komentariye jazıñızdar, eger de sizler dagın ушундай Suzuki Ignis atalışındагы унаны айдап жүрсөңүздөр, билесиздер. Бул уна анча-анчага бузулбайт, эгер де алыскы жолго чыга турган болсоңуздар, сиздерди чарчатпайт. Карапкасы механика 4 дөңгөлөгү кышкы дөңгөлөктөргө өткөн. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Астындагы тартып койдум. Бул тоташтарга, айылдарга, жайлоолорго айдап жүргөйсүздөр. Улуу муундагылар, жаштар, орто муундагылар минсе дагы жарашат. Себеби бул мини жип деп эркелетип коебуз. Көрүнүшү деле ошол мини жип. Гүл жигит экем айтканго, ырдаганго десем дагы туура болот, э? Чоңойгондо жип болом, айтико, айтико деп ырдап чыкпады беле. Ушул тикулар чоңоюп ушундай Suzuki Ignis болуп жипке айланып баратат. Мини жип расход кылбайт кыскасы. Ходовойлору өтө сонун. Дың деп койсом дагы болот. Ашыкча макташтын кереги жок. Кыскасы сиздер көрүп турган уна сатка коюлду. Демек урматтуу туугандар, азыр сиздерге ички салонундагын бир көрсөтүп коеюн. Бираз кечеңдеп баратат күн дагы. Ошентсе дагы жаргыраак экен, көрсөтүп кое берейин. Жанагындай Mercedes Benz, BMW же болбосо Mercedes Benz жанагы Lexus унаасындагыдай баш айландырган ашыкча кнопкалары жок. Көрүнүштөрү? Мына. Төрт эле эшикти күлүштөп кайра ачат. Бул жанагындай күзгүлөрдү түшүрөт. Кайра чыгарат дегендей бул күзгү дейм да. Адаштым. Бул айнектерди түшүрүп чыгарат. Муну ал күзгүнү управление кылат. Туугандар шашып ушундай болуп атат. Кеч кирип баратат. Сиздерге тартып үлгүрөйүн. Баш айландыра турган эч кандай ашыкча кнопкалары жок. Негизинен бүт бардыгы бар. Чехолдор жаңы, механика ручник иштейт. Бул жагы ошондой сиздер көрүп тургандай полик. Тетиги айрбактар. Айрбактар кыз бойдон турат. Эч ким тийишкен эмес. Арткы салондун көрүнүшү ушундай. Сиздерге артындагы бир көрсөтүп коюп тартып. Я бисмилла. Мына урматтуу туугандар, бир аз караңгы болуп атат, э? Караңгы болсо дагы сиздерге тартып көрсөтүп коюп, запаска баллондору бар. Мына аптечкалары бар, күлүштөрү бар, домкраттары бар. Ашыкча антифриз тагын бар. Ал сиздерге подарка. Муну бул өрт коопсуздугу үчүн атайын каражат. Туруп иштетип бересиздер. Эми баасын айтайынбы, урматтуу туугандар. Бул унаанын баасы 380 000 сом кеми бар, сүйлөшөсүздөр. Ошондой урматтуу туугандар. Айдаңыздар, минесиздер, жыргайсыздар. Нарасчылык эч болбойт. Тоташтарга өтө ыңгайлуу, асты бийик. Дөңгөлөктөр кышкы дөңгөлөктөргө өткөн. 14 болон 165'ке канча дейт турат? Силерге бир жолу айтып коеюн, я 175'ке 65. Мына ушундай урматтуу туугандар, анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Чаласыздар, эсим номери экрандарга камтылат. Чаласыздар, азыркы учурда Ош шаарында качан болбосун келип көрөбүз, минебиз, алабыз дей турган болсоңуздар, даяр сразу көрсөтүлөт. Толук маалымат бердик деп эсептейбиз. Эгер толук маалымат берилбей калган болсо, өзүңүздөр чаласыздар, байланышасыздар, соодалашасыздар. Урматтуу туугандар, сиздерге насип кылсын ушул унаа. Suzuki Ignis, япошкалар ушунчалык чыгарганда, караңыздарчы, өтө ыңгайлуу. Мини жип.